Саламат урматтуу замандашым, сабабыздан анар уланталы. Азыр болсо биз сиздер менен маска түшүнүгү менен таанышабыз. Деги эле маска деген эмне? Маска эмне үчүн керек десеңиздер, мына азыр практикалык жүзүндө, практика жүзүндө ушу масканын иштөөсүн тааныштыралы. Эң биринчиден быстрая маска деп коет. Ал мынакей инструменттер панелинин могу жерде жайгашкан. Ушул быстрая маска менен иштөөнү карап көрөлү. Мисалы бизде ат сүрөтү турат, ушу жерде атты биз аркы фондон бөлүп алышыбыз керек. Анын үчүн эмне кылабыз? Аны эки жол менен аткарсак болот. Же выделение инструменти менен, же болбосо могу кесип алуу инструменти менен кесип алсак болот, же лассо менен кесип алсак болот, лассону колдонуп, же болбосо ушул масканы колдонсок болот экен. Анын үчүн масканы колдонуш үчүн биз мынакей быстрая маска деген могу жердеги баскычты басабыз. Мына кызыл түстө болуп калат курсордап келгенде. Андан кийин бул жерде кара ак болуп туруш керек. Туура эле. Ак кара эмес, мынакей бул жер менен өзгөртсөңүз болот, кара ак болуп туруш керек. Анан мындан биз тандап алабыз кисти. Мынакей кисти тандап алабыз дагы. Бул жерден чоңураак ушул болот го дейм. Өлчөмүн коебуз. 100%, непрозрачность да 100%, нажимды дагы 100% деп коебуз. Андан кийин бул атты бир аз чоңойтуп алып, андан кийин ушул атты бойлото сыза баштайбыз. Мына мындай болгон кызыл сызык менен сызат. Бул жагын сызыш үчүн албетте биз кистибиздин размерин кичирейтебиз. Мен болжолдоп эле тартып атам, сиздер отурабы шашпай бардыгын тартып чыксаңыздар болот. Ушундай кылып болгон жердин баарысын боеп чыгабыз дагы, андан кийин башка параметрлерин ишке ашырып беребиз. Башкача айтканда, биз азыр мынакей ушу быстрая маска режиминде бул атты бөлүп атабыз маска менен. Көбүнчө сүрөттөр бөлүп алууда, эгерде момундай чач же болбосо жүйүм болсо адамдардын сүрөтүн деле бөлүп алганда, анда биз аны кичине катуулугун азайтышыбыз керек. Башкача айтканда, чачтарды бөлүп алууда ушу катуулугун азайтып, ошол азыраак катуулук менен бөлүп алышыбыз керек. Аны азыр кандай кылабыз? Аны мынакей бул жактан эле жесткость деген жерде мисалы 57% кылып коелу. Анан кийин бөлүп ала беребиз. Меники эми грубый болуп калды. Мындайча айтканда так бөлүнүп алган жок. Сиздер болсо шашпай отуруп баардыгын тактап бөлүп алсаңыздар болот. Мынакей бөлүнүп бүткөндөн кийин эми обычный режим дегенди басабыз. Башкача айтканда ушуну эле кайра стандарттык режимге алып келебиз. Муну карасаңыздар, ушул аттан башка жердин баарысы бөлүнүп алды, а бизге болсо аттын бөлүнүп алышы керек. Ошондуктан биз муну инверсия кылабыз. Аны үчүн выделение деген жерге келип инверсия дегенди басабыз, же болбосо shift control i баскычтарынын комбинациясын бассак болот. Бассак мынакей азыр биздики ат эле бөлүнүп алды. Болду, эми ушу бөлүнүп алган сүрөттү каалаган жерге көчүрүп, каалаган сүрөткө көчүрүп, каалаган фонго жайгаштыра берсеңиздер болот экен. Мисалы открыть деп жактан бир фонду тандап алып каалагандай, мисалы мына ушул жака көчүрүп келип койсок болот. Кичирейтип алабыз, жака келип коюп койсок болот. Эми мен айткандай жана бир аз меники так болбой калды, бөлүп алуум. Ошон үчүн сиздер өзүңүздөр так кылып масканы жүргүзсөңүздөр болот экен. Бул демек тез маска режими болуп эсептелди. Мына ушундай жол менен каалагандай сүрөттү бөлүп алсаңыздар болот. Экинчиден биз кадимки бөлүп алуу маскасына кайрылалы. Мына азыр биз ушу маска режиминде иштөөнү карап көрөлү. Ал үчүн ушул жака бир башка сүрөттү алып келели. Мисалы мына сүрөттү
келип коебуз. Жана бул сүрөттө ашыкча жерин, башкача айтканда бул жердеги фондон мунагу өзүн сүрөттүн өзүн эле белгилеп алалы. Ан үчүн биз бул жерден добавить слой маску деген баскычты басабыз. Мынакей биздики фон турат сүрөт, андан кийинки катмар турат. Добавить слой маску. Жана бул жактан жана андай эле тандап алабыз кисти. Биздики бир аз чоңойтуп алалы радиусун. Жесткость 100% деп коелу. Эгерде сүрөтүбүздүн фону башка бир түстө болсо, анда биз мына кара ак режимин коебуз. Тескерисинче ак фондо болсо, анда биз тескерисинче ак кара фонду коймокпуз. Мына мисалы, азыр биз ак кара фонду коюп жүргүзсөк, кисть менен эч кандай өзгөрүү байкалбайт. Анткени бул башка түстө болуп атат. Ошондуктан биз кайра кара ак фонду коебуз. Эми жүргүзө турган болсок, мынакей биздин керексиз жерибиз өчүп атат. Бирок бул өчүү, сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, бул аракетти кылбай эле биз мисалы волшебная палочка же болбосо ластик деген инструменттерди колдонуп койсок болбойбу деп. Албетте аларды эле колдонсоңуздар болот. Бирок бул масканы колдонуунун негизги өзгөчөлүгү болуп, биз өчүргөн жерлер жок болуп кетпейт. Мына могу жерде көрүп турасыздар. Болгону бул масканын артында жашырынып гана турат да. Ошондуктан биз сүрөтүбүздү да сактай алабыз. Ошондой эле бул масканы колдонуу жардам менен биз ошо сүрөтүбүздү эч кандай өзгөртпөстөн туруп эле башка сүрөткө башка катмарларды кое берсек болот экен. Башкача айтканда монтаждай берсек болот экен. Эми маска жөнүндө мына ушуларды айтсак болот. Мындан башка дагы өзүңүздөр практика жүзүндө көрүңүздөр, практика кылып көрүңүздөр. Баардыгы иш учурунда келет. Башкача айтканда баардык тажрыйба ошо иштеп жатканда, иш процессинде бул маскаларды колдонуп көрөсүздөр. Ушуну менен анда бул сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болуңуз.